Фамилияң ким? Далбаев. Ким? Далбаев. Далбаев? Ооба. О, Далбаев! Э! Сен качандан бери Далбаевсың? Мен төрөлгөндөн бери эле Далбаевмин. Эй, кечээ эле жакшылап жүрөт элең го. Мен фамилиямды айт. Неге Далбаевсың? Менин чоң атамдын аты Далбай болгон да, мындай далга бай, далдуу киши болгон. Чоң атамдын балдарычы Далбай уулу болуп жазылган да. Анан неберелери бар жогубуз Далбаевдер болуп жазылып атабыз. Канча небереси бар? 82. 82де Далбаев бар экен. А, мынаны карап тур, канча бир туугансың? Сегиз. Мунанын үйүндө эле сегизде Далбаев бар турбайбы? Эй, болду, тополоң кыла бербегиле. Сабакты баштайбыз. Тапшырманы сурайын. Тапшырманы аткарып келдиңерби? Ооба. Эгерде кимде ким тапшырма аткарбаган болсо, бүгүн сабактан кийин калып даярданабыз. Мен аткарбадым. Мен аткарбадым. Мен аткарбадым, мен. Аткарбадым. Анда калып даярданасыңар, мен кетем. Унутуп калдым, аткарып. Аткардыңарбы? Баардыгың аткардыңар. Ким аткарбады? Мен аткарбадым. Тура. Сен ким элең? Эжеке, бул жанагы Далбаев да. Эжеке, О? бул Далбаев кечээ сабакка келбей койгон. Неге? Бул Далбаевдердин кечээ бирөөсү үйлөнгөн да. Ресторандар Далбаевдер тое берди. Ресторанга барсак, ичинде 152те Далбаев бийлеп атты.